Жаңыдан гитара үйрөнүп келе жаткан достор, мен гитара боюнча онлайн сабак өтүп жатам. Үйрөнөм десеңер, жазылып окусаңар болот. Сабак кандай болот? Сабак через WhatsApp болот, обычный эле видеовызовдон сабак. Жана дагы мындай индивидуальный өтөм, сабакты жекече өтөм. Жана дагы, мисалы, силер тандаган ырларды, каалаган ырларды үйрөткөнгө аракет жасайм: переборлорун, аккордторун, бойлорун табып үйрөткөнгө аракет жасайм. Ошондой. Анан акча жагынан, акчасы боюнча айтып өтсөм, акчасы алдын ала которулат, анан кийин сабакты баштай беребиз. WhatsApp номеримди калтырып коем комментарийге. Ошол WhatsApp номериме окуйм дегендер гана жазгыла, сураныч. Анан ойноп эле жаза бербегиле. Ошондой, достор.